Достор, салам алейкум, кутманды кушубак күнүңөр менен. Шкода Октавия жылы 2019 выкуптан өткөзүп берет экен. Машинаны бир сыр обзор кылып, полный базын айтып берем. Видеонун баштан аягына чейин калтырбай көрүңүздөр. Так, достор, машина лизингте экен. 63 миңден 21 ай калыптыр төлөмү. 800 миңдей төлөп коюптур. 400 миң берсе машинаны өткөзүп беребиз. Сүйлөшүү жолдору бар, конечно. Кыргыз болгондон кийин сүйлөшүү жолдору болот, бирок шторм строго у капота дейт. Машинаны бир сыйра көргөзөйүн. Өзүнүн өңү көк цветте экен, мындай көк күмөк машина экен. Үскүзүн аябай кооз, мага аябай жакты. Өзүнүн өңүч карасаңар сонун. Сыртынан белый желтыйга аклейка болгондо Ева ковриктер, чехолдор бар. Полный электрический арт жактарында мындай обдувтары бар экен. Кийин могу подстаканники. А жок, подстаканники эмес, могу эмнеси пепелин сазуу же монетин сазуу подстаканник кодоп ойлоп атком буну. Так. Октавияны баалагандар комплектациясын сразу эле түшүндү болуш керек. Полный электропакет, гускунун регулировкалары электрический. Пробеги 268 000 километр экен. Өзүнүн заводской мындай оригинальный эмеси бар экен, подлокотниги. Бул дагы мындай артка астыга да болот да. Так, эмеси бар, подогрев сидений бар, кондиционер бар, автомат коробка, өзүнүн штатный мындай магнитофону бар. Минусу лобовинда мындай трещинасы бар экен. Силерге көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы. Бир аз мындай трещинасы бар экен болду. Так, пин-кодун калтырайын. Ушул пин-код аркылуу машинаны текшерип алгыла историясын. Зимний дөңгөлөктөр барбы же жокпу? Жок, а? Так, мынакей. Машина аябай жакшы, таза экен. Жылы 2019 болсо дагы пробег аз, состояниясы да жакшы экен. Бул каршерингде жүрүп чыккан машинабы. Өзүңөр алганда канча пробег менен алдыңар эле? 140 менен. Канча болду? Бир жыл болдубу же бир эле? Бир жыл 3 ай. Казандары да таптаза экен. Запаска бир эки жолу эле коюлган окшойт. Май жебейби мотору? Жакшы эле тартабы? Так. Бир сыйра азыр машинаны от алдырып, капотун ачып көргөзүп коелу көрүүчүлөргө. Так, бусмондо деп туруп. Мына жакшынакай от алып атат, эч кандай ошибка жок. Так, мынакей кондиционер иштейт. Подогрев иштейт экен. Моторун көргөзүп коеюн бир сыйра. Эми угушканда баары деле угулбайт. Бир сыйра көргөзүп коеюн, таптаза, жакшынакай. Аккумулятору жакшы элеби? Эмеси жууган, а радиатору? Жуулган. Кондиционер заправка болгон. Жумушка даяр. Немеде иштейт? Комфортто дагы 3-4 ай. 3-4 ай. Андан кийин жылын жаңыртып кош койсо болот болсо керек, а? Жылын көтөрүпчү. Ошо, достор, видеонун описаниясында номер бар, ошол номерлерге чалып жазып берсеңер болот. Машина жакшы экен, действительно таза, жакшы машина экен. Ошондо общий канча болуп калып атат? 21 ай 63 000 рубльдан 400 000 первоначально болсо общий базы 1 700 000 болуп калат экен, а 1 700 000 тегереги. Чалып бересиңер видеонун описаниясында номерлерге. Лайк басып, комментарий жазып, бул видео менен бөлүшүп койгула. Эгерде рассрочкага, выкупка, лизингке машина издеп аткан болсо, жакшы вариант ко деген ойдомун.